Жаназа намазы окуганда такбирди имам айтса жетиштүү болобу же баары айтыш керек дейт. Ар бирөө айтыш керек балдар. Түшүнүңөрбү? Аллаху акбар дегенде силер дагы Аллаху акбар деп айткыла. Намаз жаназада имам менен кош айтыш керек. Жаназада эле эмес, башка намаздарда эле. Фаиза каббара факаббиру хадисте келет. Такбир айтса такбир айткыла. Түшүнүңөрбү? Фаиза сажада фасджуду, фаиза рака фаркау. Ошон үчүн эмне кылынат? Имам айтканда сен дагы айтышың керек. Эгер жаназа намазында адашып 3 такбир менен бүтсө намазды кайтарабы дейт. Кайтарат. Себеби балдар жаназа намазында 4 такбир фарз. Арба такбират. 4 фарз. Эгер фарз толук болбосо намаз болбойт. 3 жолу Аллаху акбар деп айтты, 4-көн айткан жок. Намаз болгон жок. Эми кайрадан окуйт аны. Кайрадан 4 такбирди окуш шарт. Анан эгерде эч ким жаназа окуганды билбесе, жок дегенде бир адам туруп имамчылык кылып Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар деп 4 жолу такбир айтса дагы жаназа боло берет. Жаназа сакыт болот. Түшүнүңөрбү? Бирок жаназанын дуалары менен окуган, тарих менен окуган жакшы. Билбесе жок дегенде 4 такбир айтып койсо дагы намаз фарз ада болот. Устаз 4 мазхабтын бөлүнүүнүн себеби барбы дейт. Себептери бар балдар. Себептери бар. Бул 4 мазхаб 4 дин эмес. 4 дин эмес балдар. Бир эле дин. Бир эле диндин чечмелөө тартиптери. Бул мазхабтар балдар иштихади маселелер. Иштихаддын негизинде келген. Мен ар дайым сабактарда айтам, дин бир эле нерсе. Инна дина индаллахил ислам. Ошол диндин түшүндүрмөсүнө келгенде ихтилафтар болот. Муштахидтер өздөрү ихтилаф кылат. Өздөрүнүн иштихад жолдору болот. Ошонун негизинде эмне кылат? Ихтилаф келип чыккан. Бул ихтилафи маселе балдар аз эле. Диндин 80% иттифакый маселе. Шуну түшүнүп алгыла. Элдер ойлойт 4 мазхаб деселе диндин бардыгы башка деп ойлойт. Жок. Меселеге айтып коеюн, диндин бардыгы балдар 80% 4 мазхаб иттифакый маселе. Биз 5 вакыт намаз окуйбуз. Алар да 5 вакыт намаз окуйт. Шафилер да, Хамбарилер, Маликлер дагы. Орозодо биз орозо кармайбыз. Алар да орозо кармайт. Хажга биз барабыз. Алар да хажга барат. Зекетти биз беребиз. Алар да берет. Түшүнүңөрбү? 80% маселе иттифакый. Куран, хадисте нас келген болсо атайын ачык. Аларда балдар мазхабка жүрбөйт. Биз ошого амал кыла беребиз. Эч ким айтпайт, намаз фарз экен десе Абу Ханифа айткан, Имам Малик айткан, Имам Шафи айткан деп айтпайт эч ким. Кал Аллах, Алла айткан дейт бардыгы. Себеби анын фарздыгын Аллах айткан. Орозо фарз экен десе Абу Ханифа айтты дейилбейт, Имам Шафи айтты дейилбейт. Аны ким айткан? Аллах айткан. Түшүнүңөрбү? Ушундай Аллах пайгамбар айткан нерселер иттифакый 80%га жетет. Андан кийин 15% балдар ихтилаф бар. Бул жердеги ихтилаф мазхабтардын арасында афзалияттагы ихтилаф. Афзел, бизде мындай кан афзел десе, тигилер мындай кан афзел дейт. Бизде аминди ичинде айтыш керек дейбиз, ошо афзел дейбиз. Имам Шафи сыртында айтсын, ошо афзел дейт. Biz Hanafiler kolunu kindiktин астына байласын, ушул афзел десе, Шафилер үстүнө байласа афзел дейт. Түшүнүп атасыңарбы? Бул 15% не болду? Ихтилаф, афзалиятта ихтилаф. Аны намазда болот, буну намазда болот. Амин деп бакырып айткан Шафинин намазда болот. Амин деп ичке айткан Ханафинин намазы болот. Колун мынтип айткандыкта болот, колун байлагандыкта болот, байламагандыкта болот. Имам Маликте колун байлабайт. Алда намаз болот. Себеби ар кимиси өз иштихады менен ошону тандаган. Бул 15% ихтилафи маселе, афзалияттагы маселе. Түшүнүп алгыла. 5%, кээ-бир уламалар 3% да гана ихтилаф жайыз, нажайыз. Жайыз, нажайыз, халал, харамда бир 3%га жетпеген, ашы барса 5%ын тегелегенде гана болот. Калган дин бардыгы бирдей. Бул динди бөлүш үчүн чыгарылган эмес мазхаб. Иттифак кылыш үчүн чыгарылган. Ушул мазхабтардын көбөгөн себептүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бир да хадиси жерде калган эмес. Бирөөсү бир хадиске амал кылган Ханафилер, экинчи хадиске Шафилер, үчүнчүгө Маликилер, төртүнчүгө Хамбарилер. Ошонтуп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадистери бүт бардыга амалга ашкан. Түшүнүңөрбү? Бул мазхабтар иштихади маселелер келгенде, ал эптелүү маселелер болот, иштихади маселелер болот. Анда ихтилафтардын көпчүлүгү 15% бул некен? Афзалияттагы ихтилаф. Түшүнүңөрбү? Келип чыгуу
мазхабтардын ихтилаф болгон себептери аябай көп. Уламалар атайы китептер жазган бу боюнча сабаб асбабул ихтилафул умма, ихтилафул фукаха деген көптөгөн китептер бар. Алар жерде баяндайт. Негизинен усулда ихтилаф болгон балдар. Усулда мисалы bir hadisти biz sahih desek İmam Şafii zayıf deydi. İmam Şafii zayıf dese İmam Malik sahih deydi. Oşun için biz sahih dep aldık, Allah algan жоқ. Biri sahih dedi, Allah aldı. Bir adam men aldımda sika olsa, senin aldığında sika emas bolup kalışı mümkün. Oşun için men anı işenişte sika dep turup, anı hadisini alam. Tigi adam kelip turup, bu sika emas dep turup, alba koyuşı mümkün. Çünkü bu oşol hadis tandaganda, usulunun istihadı negizinde köptөгөн sebepler arkalı ulamaların ortasında ihtilaf bolup, mazhabtar çıkan, bardığı hak, bari hak. Oşol 4 mazhabtın bardığını Ahl-i Sünne vel Cema'a da aytılınat. Maturidiyye ve Maşaira, oşol 4 mazhabtın bardığı neken? Ahl-i Sünne vel Cema'a bardığı hak. Ortasında ihtilaf 80% ihtilaf çok tuğandar. 15% bolgonu ihtilaf afzaliyette hayır aytam. 3% yaşı başta 5% caiz, nacaiz, halal, haram degende ihtilaf var. Kalan ihtilaf yok. Ustaz usul fiqh jana qavaidul fiqh ekönün ayırması qanday deydi. Usul fiqh ballar am, husus mutlaq bolup bolat, am husus bolat da, umum husus. Bolat usul fiqh negizinen bul bayağı jalpı erejeler bayandaydı. Bu Kur'an'dan alat, hadisten alat, oşol negizinen anan usulda alıp usul fiqhti bayandaydı. Çünkü qavaid fiqhte bu bir babqa teşeli bolat köpünçe. Bir babqa teşeli bolat. Misalı kitab-ı taharaqa teşeli. Bu usul fiqhtin içinden alıngan ne bolat? Erejeler bolat. Oşol üçün qavaidul fiqh bu özünçe bolat, usul fiqh jalpı bolat. Al jalpısından alıp beret. Oşonun içinden dağın cüziyattardı maydalap çıkargan al qavaid cezababetel fiqh bolat. Al köpünçe bir babqa teşeli meseleler bolat. Ustaz yerdeki bardıq janwarlardın suunun astında 9 türü bar eken çınbı deydi. Allah alam, birok yerdeki bardıq mahluktardı Allah Taala suda jaratkan. Suda da var. Belki sudağı janwarlar yerge karaganda köpürök. Sebebi quruqtuk az balda dünyada. Dünyanın 3'ten 1 gana quruqtuk biz yaşavatkan. 3'ten 2'si, yoksa 4'ten 3'ü dünyanın su. Oşon üçün al yerde janwardagın köpürök. Adamдар аты koyulgan Allah'tın 99 isimlerin Abdu degen koşpay ile aytsa qanday bolat deydi. Жақсы emes ulamalar bolbayt degen. Abdurrahman, Abdurrahim, Abd degen koşup aytkıla degen. Oşon üçün Abd degen söz koşulgan attar bolsa, Allah Taala'nın 99 ismi anda söz türde Abd koşup aytkıla. Mahşar maydanında 7 türlü adam arş kölökösünde bolat deyit ko. Biri-birini süygen jana jolukkanдар dagы bolat ko. Oşonda kız jigitler bolabı degen suroo. O жақсы suroo emes balдар. Түшүнүңөрбү? Жақсы suroo emes. Al jerdegi süyü Allah üçün bolgan süyün. Men ahabba lillah ve abghada lillah faqad istakmala imana. Hub lillah boluş kerek. Mahluk üçün bolgan hub emes al. Muhabbat Allah üçün kılınat. Түшүнүп атасыңарбы? Oşon üçün bul suroo tуура emes. Түшүнүп атасыңарбы? Demek андай suroolar berбеш керек. Al jerde Allah Taala özün bir-birini жақсы көргөндөр mutahabbina fillah hadiste kelet. Allah üçün bir-birini жақсы көргөндөр деп aytылат. Al başka mesele. Ana bunday nemege aylantırbagıla. Assalamu alaikum ustaz. Tuğulgan күн өткөзсө болобу? Misалы ата-энеңди же туугандарыңды же жакын адамдарыңды туğulgan күнү келгенде телефон чалып же торт же башка жана жакшынакай белек алып барып тамак жесе болобу же болбосо көңүл açıp көңүл үчүн куттуктаса дейт. Балдар бул туğulgan күн деген шариятта негизи жок нерсе. Шариятта көрсөткөндө эмес, тиюда салынган эмес бул маселе. Bunu şariatка hiçbir tiyesizdir yok. Şariatta o iki bayram degen boldu. Tuğulgan gün degeni balдар tuğulgan күндө adam balası biröydü ömürün uzun bolsun, жақсылыктар көп bolsun dep koysa eşteke bolboyt. Eşteke bolboyt. Anan tuğulgan күн estegende negizi adam balası ahiretini көрүүгө иштеш керек. Bir yıl Allah hüküm verdi, yaşap verdi. Oşol bir yılda men kançalık iyilikке жетиштим. Kança namaz okudum, kança günde kıldım. Oşolorga istiğfar tövbe kılış керек. Anan ikinci nerse men bir yılga jakın ahiretke dagı jakındap atam.
Күндөн күнгө ахиретке барган сапарым жакындап атат деп ахиретти эстеш керек. Түшүнүңөрбү? Анан майрам кылып эле кайдыгер болуп, намаз окуп, ойноп күлүп жатып калбаш керек. Эгер бирөөгө дуа берсең, өмүрүң узун болсун десең, куттуктасаң, белек берем десең деле шарият тыюу салбайт буга. Түшүнүңөрбү? Бирок туулган күнү күтүш шарт эмес. Туулган күнү болсо деле анын көңүлүн ачып кое бер, ага белек берсең бере бер, ага дуа кыла бер. Неге шарият буга тыюу салынбайт? Шариятта эгер туулган күнү кылам деп туура эмес жол менен туулган күн өткөзсөң, арак шарактар менен, музыка менен, эркек аял, оюн күлгө болуп четтен чыгып кетсе, ал харам болот анда. Анда нажайыз болот. Көбүнчө уламалар тыйганын себеби да ошол. Себеби көбүнчө туулган күнү кылам деп адамдар не кылат? Кафелерге барып, үйлөрүндө арак шарап, эркек аял аралашып, музыка менен ойноп, бийлеп, шариятка туура келбеген иштерди кылат. Ошон үчүн тыюу салынат. Булар кылганы болбойт. Бул бардыгы чоң күнөө. Бул туулган күн Алланын берген неаматы, сага бир жыл бакыт берди сага. Сага тобага, истигфарга, ахиретке даярдыкка вакыт берди деген сөз. Ошон үчүн ахиретке даярдык кылыш керек. Ошол негизги максат. Анан бирөөгө өмүрүң узун болсун, көп жаша деп койсо эчтеке болбойт. Assalamu alaikum ustaz. Арак ичкен адамга кандай дуба кылса болот Куран аяттарынан дейт. Куран аяттарынан билбейт экенмин азыр. Дуа кылыш керек, Алла хидаят берсин деп. Түшүнүңөрбү? Дуа кылыш керек, анан түшүндүрүш керек кандай болбосун. Бул жаман оору. Алла өзү чыгарбаса, пендеси чыгара албайт. Ошон үчүн бизде үммөттө ушул нерсе көп болуп атат. Алла хидаят берсин. Көп дуа кылгыла. Эле көп дуа кылып, анан жакшы болгондо, соо болгондо аны жамаатка чыгаргыла, мечитке алып баргыла, өзүңөр менен чогуу алып жүргүлө. Ошентип жакшыларга аны чөйрөсүн өзгөртүш керек. Чөйрөнү өзгөртпөсө болбойт. Ошо ичкен жеринен чыгарыш керек. Ичкен шериктеринен чыгарып, жакшы адамдарга кошсо эле иншалла барып оңолот Кудай кааласа. Төрөлгөндө эле эки колу жок болуп төрөлсө, таяммумду кантип кылат дейт. Эгерде эки колу такыр эле жок болсо балдар, мындан таяммум сакыт болот. Уламалар бирөө таяммум кылдырсын дейт. Андай да мүмкүнчүлүк такыр жок болуп калса, анда таяммум сакыт. Ал таяммумдай кылбастан туруп эле намаз окуй берет. Себеби эчтеке мүмкүнчүлүк жок да, анан сакыт болот. Устаз замзам сууну кантип уютат? Бир тамчы менен уютса болобу? Кененирээк айтып бериңиз дейт. Буну өткөн сабактарда айтканбыз балдар. Эми бир тамчы эмес, көбүрөөк эле кошкула. Көбүрөөк кошкула. Анан уютканда баягындай бир күн турсун, бир саат турсун деген эч көрсөтмө жок андай. Ал бир саат турабы, бир күн турабы ал уютулган замзам болот. Ал бир күн тургандан кийин оригинал замзамга айланып калбайт. Түшүнүңөрбү? Ал кандай болсо да уютулган болот. Суу ушундай нерсе, сууда хулул бар. Кирип кетет бири-бириге, хулул дейт. Түшүнүңөрбү? Сууду куяр замат эки суу бири-бириге аралашып кетет. Хулул болот. Ошон үчүн ал замзам суу уютулган замзамга айланат. Анан бир тамчы эмес, көбүрөөк эле кошкула. Майлабы? Көбүрөөк эле кошуп ичип турсаңар болот. Азыр иншалла алхамдулилла Алла таалам мүмкүнчүлүк көп берип атат. Элдерибиз умрага, хажга көп барып атат. Келгенде алып кетип, уютуп ише бергиле. Зехниңер ачат, ишиңер тазалайт, дуаңар кабыл болот. Замзам суусу бул эң чоң пайдалуу суу. Assalamu alaikum дейт. Ва алейкум ассалам. Адамды жаман ойлор басса күнөөкөр болобу дейт. Балдар ой басса эле күнөөкөр болбойт. Түшүнүңөрбү? Ойлор келе берет, кете берет. Буга муахаза жок. Муахаза жок. Бул ой балдар, жаман ой келип кеткен ойлор бул гайри ыктыяри. Адам баласы гайри ыктыяри нерсеге жооп бербейт. Адам өз ыктыяры менен кылган нерсеге жооп берет. Жаман ой келди, ошол жаман ойдун натыйжасында сен ошол ишке бардың. Урлукка бардың, жамандыкка бардың, ошол. Эми ошого жооп бересиң. Түшүнүңөрбү? Жаман ойлор келсе, ага эчтеке болбойт, кыжалат болбогула. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим деп сол жагыңарга 3 жолу хадисте келет. Жаман ой келгенде 3 жолу деп коесуңар болду. Бул хадис нафс болот. Түшүнүңөрбү? Бул хадис болот, келип кетаткан нерсе болот. Ага шариятыбыз жеңилдик кылган, ага эч бир азап жок. Ла юкаллифуллаху нафсан илля вус'аха. Гайри ыктыяри нерселерге Алла таала муахаза кылбайт. Гайри ыктыяри нерсе келген ойго сен өзүң ишке ашырсаң, эми күнөөкөр болосуң, эми эмне кыласың? Күнөөкөр болосуң.
Ustaz emne üçün Tavba suresi Bismillahsız baştalgan deydi. Bu Kur'an-ı Kerim'deki Tavba sureti Tavba, sureti Barat deb aytılат bu sureni. Bu Bismillahsız baştalgan. Bu şunday bolgan balдар. Bunun sebebi har bir ayat Kur'an'dagi ayatlar düşkönde Cebrail aleyhisselam kelip düşürüp aytkan. Mına ayat beri koygula, mına sure baştaldı, mına baştalmadı. Üçün ayırması boluş üçün Bismillah kelgen. Bismillah menen kelgende Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sure bütüptür, bu bütpöptür dep ne kılgan? Sahabalarga aytkan, oşo menen жазылып kelgen. Kur'an-ı Kerim'de 114 surenin barında var, Tavbadan başka Bismillah var. Tavbaga kelgende Peygamberimiz aytkan emes. Cebrail aleyhisselam da aytkan emes. Anan ulamalar aytat, Tavba suresinin nemesinde aytkan emes bolgonu üçün bu sure ıhtimalı var deyt. Anfal suresinin ulandısı boluşu mümkün. Ihtimalı var. Özünçe sure boluşu ıhtimalı var. Oşon üçün boş yer kaltırılgan, Bismillah yazılgan emes. Düşünüңөрбү? Jamiul Kur'an, Kur'an toptogan Usmani Gani raziyallahu anhu da oşuntu aytat. Oşon üçün bul mazmunga karaydigan bolsa Anfalдын mazmunuga okşoş. Oşon üçün Anfalдын ulandısı boluşu mümkün, suret Anfalдын. Je bolsam, özünçe sure boluşu mümkün. Oşon üçün жазылбастан kalıngan oşo tartip menен ketken. Bismillahirrahmanirrahim al diye yazılgan emes. Andan başka da sebeplerini aytkan, negizi sebep uşul. Ustaz dünya Peygamberimizin hurmatına jaralganbı deydi. Bul negizi balдар ушундай сөздөр hadisке окшогон сөздөр айтылат, бирок заиф hadisler. Laulaka lama khalaqtul aflak деген bir hadis var, zaif hadis. Kebir ulamalar mavzu деген bu hadiste. Bирок manası durus. Manası durus. Düşünüңөрбү? Laulaka lama khalaqtul aflak деген söz, ошол sen болбогондо дүйнөнү жаратпайм деген сөздүн manası, негизи manası turu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem da Allah Teala'nın en yaş görgen süyüktü bendesi. Peygamberimiz Adam aleyhisselam peygamber bolulu elе Allah Teala peygamberlikке tandap koygan. Tina tabikum fil Adam aleyhisselam toprağı uçurdu elе Allah Teala meni tandagan деген hadis kelet. Oşonuqtan manası tuuru Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de Allah Teala'nın en uluk mahluk kılıp jaratkan. Bardığını Allah Teala'nın peygamberimizge başı yedirgen. Anan oşul turaklуу hadisler, zaif kebirler, mavzu hadisler. Bирок manası tuura. Manası tuura. Dünyadagi eng choң uluk zat peygamberimiz. Oşoň üçin Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de "Wa rafa'na laka zikrak" деген. "Wa rafa'na laka zikrak" degeni senin zikringdi biyik kıldım деген söz. Düşünüңөрбү? Oşoň üçin har daim 5 vakit namazga aytılganda "Eşhedü en la ilahe illallah" degenden keyin "Eşhedü enne Muhammeden Resulullah" deybiz. Dünyaga günüňe balдар 5 mal degen söz dünýäniň бүт barını kıdırsaňar aylanyp turup har sekundda, har minutda azan aytılıp turat dünýäde. Har jerde har kıldy wagt bolat namazın wagty. Oşontüp dünýäde 24 saat boyu Allah menen koşo peygamberimizin atı ne kılınat aytılıp durmat. "Wa rafa'na laka zikrak" Peygamberimiz bunu atı jogolup ketet, bunun turpagı jok, urpagı jok, kalgan jok degen kafirler ne itiraz kılgan. "Huval abtar" degen. Doğru peygamber abtar bolup kaldı degen söz aytышкан. Allah Teala "Marafa'na laka zikrak" degen. Oşon üçin peygamberimiz Allah'tan kiyingele en uluu zat. Allah'tan kiyingele en uluu zat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Şariatda ötken adamды uzatуу kanday bolat? Azır kebir jerlerde 3 günden keyin soyugula dep aytıp jüröt. Uşul tuurabı deydi. Bu 3 gün balдар aza günü. 3 gündü şeriat aza degen. Bu günü aza tutulат. Biçara adamdın başına musibat düştü. Musibat düşkön aza kütöt. Aga barıp köngül aytırılat, sabırlı bolууга çakırılat. Aga tamaga barıp pişirip berip köngülüni karmaysın. Anan şeriatda balдар İsa'lı savap degen nese var. İsa'lı savap degen nerse al anın günü jok. 3 günden keyin, 40 günden keyin, 7 günden keyin, 50 günden keyin kılsın degen körsetme jok. İsa'lı savapты kaçan kılsan kıla beresin. İsa'lı savap degen Kur'an'da yaxşılık kılıp, yaxşılık yetkizүү degen söz. Düşünüңөрбү? Bir mesele var, İsa'lı savap. Ikinci mesele var, buna bilip algıla, sadaka jariya. Ökөө jakın, koldanat, bирок ökөөнүн ayırması var. Sadaka jariya balдар, bu tirүү кезинде kılınat. Tirүү кезинде kılgan nerse sadaka jariya bolat. Har bir adam özünü özü kılat sadaka jariyany. Hadiste kelet ko sadaka jariyany bir adam meçit kurgan bolsa
Туурабы? Мешитти качан курат? Тирүү кезинде курат. Же болсо бир мусхаф таштаган болсо Куранды, же илим таштаган болсо, ушулардын баардыгы садака жария деп айтылат. Ошон үчүн тирүү кезинде кылган нерселер садака жария деп айтылат. Бунда соогу жетет. Тирүү кезинде мечит салдың, медресе салдың, көпүрө салдың, суу чыгардың, жол оңдодуң, жакшылыктын баарын кылдың, садака жария артыңдан чыгып турат. Экинчиси исалы савап. Өлгөндөн кийин балдары, туугандары, жакындары кылат. Бул да жайыз. Бирок буну шарият көрсөткөн эмес. 4-күнү кыл, 5-күнү кыл же 40да кыл, мындай кыл деп айткан эмес. Биринчиси. Экинчиси шарият кандай кылыш керек экенин жолун айткан эмес. Ушул жол менен кыл деп айткан эмес. Буну таштап койгон. Ар ким өз шартына жараша кыла берет. Шартына жараша. Бир гана мал союп, эл жеп садака кылсын деген жери жок. Мал союп, элдин жесин деген жери жок. Балким кайсы нерсе рываж болгон болсо, анда сооп болбойт. Рываж болгон нерседе элдер рываждын негизинде кылат. Рываж болгон нерсе сооп болбойт. Элден намыстанып, элден уялып, рываж болгон нерсени кылсаң сооп болбойт. Малыңды союп, элге тамак да бердиң, ахиретте да кур калдың, дүйнөдөн да кур калдың. Ошон үчүн сооп боло турган иштерди кылыш керек. Сооп боло турган иштерди кылыш керек. Бир гана мал союп эле эмес, элдерге ошол мал жегенден көрө, ошол акчага, мисалы 100 000 акча кетсе, ошого сен не кыл? Бир адамга үй салып бер. Бир адамга шийпиры жок турат, бир адам шийпирин жаап кой. Бир адамдын үйүндө иши бар, аны бүтүрүп кой. Бир адамдын үйүнөн суу чыкпай, суу чыгарып кой. Же болсо жол оңдоп кой. Ушинтип эле баарыбыз элдин баардыгы баягындай өзүнүн исалы сабап иштерине ушундай жака жумшаса, сооп да болот балдар. Мамлекет да өсөт. Мамлекет да гүлдөйт. Ошол жолдон сен басасың. Ошол көпүрөдү сен басасың. Ошол сууду сен ичесиң, элиң ичет. Ошон үчүн жөн эле жеп ичкенде эле сооп деп түшүнбеш керек, балдар. Жеп ичкенден башка дагы толтура сооптор бар. Ошону кылыш керек. Биринчиси. Экинчиси негизи исалы савапты балдар кедейлерге бериш керек көбүнчө. Кедейлерге бериш керек. Иннама садака лил фукара. Бүгүнкү күндө байлар келет, кол кабыш кылат, келип бирөө Куран окуйт, кетип калат. Анын курсагы топ анын. Жебеген, ичпеген кедейлер бар, жетимдер бар, карыялар бар, адамдар бар, муктаждар бар. Ошолорго бериш керек. Ошондо соо көбүрөөк болот. Ошон үчүн мүмкүн болушунча исалы савапты чыныгы мустахик болгон ээлерге жеткизген жакшы. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн күнү белгиленген эмес, 3 күн аза күнү, андан кийин кылам десе болот, бирок карыз алып, күндү белгилеп, тоюк сыяктуу кылган такыр болбойт. Андай болбойт. Өзүң шартыңа жараша, мал союш шарт эмес, тамак бериш шарт эмес, кандай жол менен кылам десең боло берет. 2 рекет намаз окуп, исалы сабап кылсаң алда боло берет. Куран окуп, соон багыштасаң алда боло берет. Бирөөгө акчалай жардам берсең алда боло берет. Этти союп, чигиле таркатып берсең элдерге алда боло берет. Сөзсүз эле бир жерге барып, анан эл чогултуп алып, байларды чакырып, анан кол кабыш кылып кетип калыш шарт эмес. Көбүнчө бул сүрөттөрдө балдар сооп болбойт. Сол кол менен мал сойсо болобу, оң кол үзүрлүү болсо дейт. Болот, үзүрлүү болсо болот. Бирок ушундай учурда дагы оң кол менен сойгон адамга берген жакшыраак. Алда жок болуп калса, башка адам жок болуп калса, анда үзүр менен болот. Устаз Тайиба келимесин 70 000 жолу айтса арам адам 5 киреби дейт. Иншалла көп айткан болсо Алла Таала калима Тайибанын берекети менен 5 киргизет иншалла. Бул Алланын өзүнүн ыктыяры. Ким Алланы көп айткан болсо тилине салат ошону. Иншалла мен кана ахири калами ла ilaha illallah дахалал жанна. Ал 5 кирет. Иншалла 5 кирет. Ассаламу алейкум дейт. Ва алейкум ассалам. Алла Таала адамды жаратканга чейин жер жүзүндө динозавр болгонбу дейт. Динозавр чынбы, калппы дейт. Аллаху алам, Алла билет. Бирок адам жаралыштан алдын балдар жер бетинде биринчи фериштелер болгон, анан жиндер болгон. Мүмкүн ошол вакытта болгон болушу мүмкүн. Себеби азыркы кээ бир асарлардан чоң махлуктардын сөбөктөрү, элестери билинет да, сөбөктөрү калган. Алар чоң болгон. Мүмкүн адам жараткандан кийин Алла Таалам адам баласын жеп кетип калбасын деп жок кылып койгон болушу ыктымалы бар. Мүмкүн Алла Таалам өзү билет. Себеби азыр деле болсо анда чокуп жеп коет да. Эч ким калбай калат да. Мүмкүн Алла Таалам жок кылып койгондур. Алла Таалам өзү билет. Ыктымалы бар. Устаз дарасыз калгап кийип Куранды кармаса болобу дейт. Ооба болот.
kolkap kiyip josam Kur'an'ın içinde gılaf bolsa, oşo gılafı menen, jildi menen karmasa bolot. Dünyadagi çoğun alımlardan biri Muhammad Kari deybi. Kim Kur'an jattagan ada jattap ağa amal kılgan adam erten kıyamatta 400 adamga çeyin şafaat kılat dep fatva çıgardı ele deydi. Şunday bolobу deydi. Karılar özünce şafaat kılat, alımda şafaat kılat, hacılar şafaat kılat degen hadisler keledi. Bolot. Şafaat kılat sözsüz inşallah. Ustaz orozoda tahajjud namazın cemaat menen okuyut. Oşol jönündө bizi mazhapta kanday deydi. Bu jakşı suroo bolup dur balдар. Tahajjud namazı bu nafil namazlara giret balдар. Nafil namazları Hanafi mazhabında cemaat menen okulunbaydı. Düşünüңөрбү? Cemaat menen okulunbaydı. Bir gana tarawih namazı okulat. Farzlar okulunat, keyin tarawih. Ramazanda gana tarawih namazı anan vitir. Tarawih vitir cemaat menen okulunat. Başka namazlarda cemaat menen okuganga bolboydu. Düşünüңөрбү? Anın kebirler adamlar kelip alıp özünçe meşitte cemaat menen okuşat, al tуура эмес. Hanafi mazhabı boyunca nafil namazlarda cemaat kılgan makruh bolboydu. Ustaz emnege ümmet birikpey dini kitabi bir bolsa degen suroo eken. Jakşı suroo eken. Ümmet birigip ele turat balдар. Alhamdulillah, ümmet birigip ele turat. Ana buza turgan adamlar buzup turat. Bozgunçular bolat. Ушундай боло берет. Кыяматка чейин ушундай боло берет. Бирок ümmet başını birikkenге аракет кылып бирге берет иншалла. Кайра келип иншалла İmam Mahdi gelgende dağın çok bilişet var biliget. İsa Aleyhisselam doğrunda biliget. Andan keyin anan bul dünya tügeyt. Alhamdulillah ümmet başı birigele gelgen. Ortada evreyler, köralbagan İslam düşmanları buzup durat. Negizinen ümmetin başı bir alhamdulillah. Antamak.